Мына Гольф 4 тазасынан экен да, тазасынан. Эмесин да бир тартып коелу. 98-жылы чыгарылыптыр, автомат коробкасы, объем 1.8, 3600 доллар, 509 менен 460 060 номери. Мынакей, көрүңүздөр, Гольф алам дегендер. Мына кезектеги машинабыз Мерс универсал 124, а мына серебристый түстө, 95-жылкы экен. Баардыгы родной дейт, бамперден башкасы. Мына сырткы абалдарын көрсөтүп коелу, дөңгөлөктөрү жакшы абалда экен. Салондорун тартабыз азыр. Мына салондорун көрүңүздөр, мына потологу дагы таза. Мына арт жагын көрсөтөлү. Канча деп атасыз баасын мунун? 240 000 деп атыптыр баасын. Мотору бир аз май жейт дейт, ачыгын эле айтып сатам дейт. Мына объему 2.3, номерлери 706 05 02 97 номерине байланышсаңыздар, жакшы эле түшүп берем деп атат. Мынакей, универсал алам дегендер чала бергиле. Мына кезектеги унаабыз Мерс, японец экен, ак түстө. Мына сырткы абалын көрүңүздөр. Номерлери 709 88 62 62, 280 000 сурап атыптыр. Коробка автомат, 97- чыгарылган экен жылы. Объему 2.0 экен. Мына көрүңүздөр. Кийинки кезектеги унаабыз Passat B5 плюс дейт. Мынакей абалын көрсөтүп коелу, корпус, кузовун. Мына таза экен, сырты дагы. Passat'тар дагы көп экен бүгүн базарда. Баасы 4200 доллар деп атыптыр. Мынакей номерлерине байланышсаңыздар болот. 8-10 литр экен расход. Кийинки Ford Focus'ка өтсөк, черный Ford Focus экен. Мына дөңгөлөктөрү дагы жакшы абалда. Мына арт жагынан да бир көрсөтүп коелу тартып. Мына Ford Focus алам дегендер. Баасы 290 000 сурап атыптыр. 703 менен 944 354, бензин экен. 2001-жылы чыгарылган, коробка механика. Мынакей көрүңүздөр. 2003. Мынакей кезектеги машинабыз Ford Mondeo, 2003-жылкы дейт. Мынакей объему 2 экен. Мына эшикти, айнектерин баарын ачып коюптур. Мына ички абалдарын көрсөтүп коелу. Салондору дагы мынакей жасалган экен, жакшы абалда. Мынакей алдында көрсөтүп коелу. Ford Mondeo. Коробка механика. Канча деп атасыз мунун баасын? 3300 долларга берем. 3300 долларга берет экен. Номериңизди айтып Абалы койсоңуз. жакшы. Абалы жакшы экен, май жебейт, а? Май Мотор жебейт. жакшы. Мотор Жүрүштөрү. жакшы. Номериңизди айтып койсоңуз. 555 13 02 82. Атыңыз ким? Тимур. Тимур байкеге чалсаңар, мына түз эле ушул машиненин незине чалган болосуңар. Ford айдайм дегендер чала бергиле. Абалы таза. Абалы таза экен, жакшы абалда. Кезектеги көрүңүздөр, Гольф четверка. Сырткы абалдарын, корпус, кузовтарын көрсөтөлү. Дөңгөлөктөрү дагы жакшы абалда экен, арт жагынан дагы бир тартып коелу. Ана. Гольф четверка, 99-жыл, коробка автомат, объем 1.8, 8-10 литр экен. Расходу 4300 доллар сурап атыптыр. 708 менен 62 48 07 номерине байланышкыла. Мынакей, кийинкиси Passat B4. Мына, көрүңүздөр Passatты. Дөңгөлөктөрү дагы жакшы экен. Баасы 220 000, 709 03 39 94 номери. Жыл чыгарылган жылы 94-жылы, 1.8 объем, жакшы абалда деп жазып коюптур. Көрүңүздөр. Мына, кийинки кезектеги машинебиз Вента үлгүсүндөгү, абалы аябай жакшы экен. Мына, чирик бирик деген нерсе жок экен, дөңгөлөктөрү да жакшы абалда. Арт жагынан да бир тартып коелу. Мына, көрүңүздөр, Вента. Венталар көтөрүлүп атат окшойт. Мына, Вента жакшы машина, көрүңүздөр. Баасы 215 000, 93 экен жылы, объем 1.8, расход 7-8 литр дейт. 771 41 75 44 номери. Мына, кезектеги кийинкиси эле, кийинкиси дагы ак Вента. Бул дагы жакшы абалда экен, дөңгөлөктөрү дагы жакшы абалда турат. Мына, арт жагынан көрөлү. Мына, жасалыптыр дөңгөлөктөрү дагы. Баасы 185 000 сом сурап атыптыр. 502 15 76 76 номерине байланышсаңыздар. Чыгарылган жылы 94 экен, объем 1.8. Мынакей, мына, ички абалын тартсак, мына, чириги жок экен, бүт эле таза экен. Мынакей, ичин көрүңүздөр, салондорун. Мынакей, потолоктору. Мына, порогторун көрүңүздөр. Мотору кандай мунун, байке? Мотор пушка да. Мотор пушка экен. Атыңыз ким? Нурсултан. Жанагы номерлерге чалсаңыздар, ошо Нурсултан байке менен байланышкыла. Ошо машиненин ээси экен. Моторлору да жакшы, жүрүштөрү да жакшы деп атат. Мынакей, Вента алам дегендер чала бергиле, таза Вента экен. Мына, кийинки кезектеги мынабыз Mercedes Benz S180, кызыл түстө. Мынакей, жасалган абалы да жакшы экен. Кузовторун көрүңүздөр, арт жагынан тартып коелу бир. Мына, дөңгөлөктөрү дагы жакшы абалда. Салондору. Баасы 3700 сурап атыптыр доллар. Чыгарылган жылы 95-жыл, объем 1.8, коробка механика, газ, бензин дейт. 552 55 44 72 номерин жазып коюптур. Мынакей. Мына, кезектегиси биздин унаабыз Nissan Almera Tina дейт. Жакшы абалда. Жылдарын көрөлүчү. Баасы 3800 доллар деп атыптыр. Чыгарылган жылы 2002, 1.8 объем. Коробка механика, 704 09 37 38 номери. Мына, ушул номерге байланышсаңыздар. Nissan Almera Tina. Мына, кезектегиси жанында эле Nissan Almera Tino. Болгону серебристый түс экен. Мына, абалын көрүңүздөр, дөңгөлөктөрү дагы жакшы абалда. Баасы 3900 доллар, 708 менен 27 35 10 номери. Электропакет, жакшы абалда дейт. Коробка механика, 1.8 объем, 2003 жыл экен. Бензин. Мына, окшошкондор, болгону түстөр эле башка экен да. Мына, кийинки кезектегиси Mazda 6 экен. Абалын көрүңүздөр. Мынакей, дөңгөлөктөрү дагы. Мына, арт жагынан да тартып коеюн. Тике турат, мына, тике. Ички абалын көрүңүздөр. Mazda A6, чыгарылган жылы 2003, объему 2, расход 7-8 экен. 4800 доллар сурап жатыптыр. Номерлери 704 09 37 38 номери. Байланышсаңыздар болот. Мына ушинтип биздин видео аягына чыкты. Биздин каналга катталбагандар катталып, баса биздин видеолорду 90% адам подпискасы жок көрүшөт экен. Андыктан бизге подписка таштап, лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Ассаламу алейкум.